2021 жылдын 16 декабрында Алатоо ресторанында Judo Awards 2021 аталышындагы өтүп жаткан жылдын жыйынтыгын чыгарууга арналган салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Иш-чарага 2021 жылдын аралыгында эл аралык турнирлерде жакшы көрсөткүчтөр менен айырмаланган спортчулар менен бирге Улуттук Judo Федерациясынын бардык машыктыруучулар штабы чакырылган. Иш-чара өтүп жаткан жылдын жыйынтыгы ошондой эле 2021 жылдын апрель айында Бишкек шаарында өткөн Judo боюнча Азия жана Океания чемпионаттары тууралуу видеороликтин бет ачары менен башталды. Өз сөзүндө Кыргыз Республикасынын дзюдо федерациясынын президенти Жолдошбек Көлбаев мындай масштабтуу иш-чаралар ошондой эле спортчулардын ар бир жетишкендиги өлкө үчүн чоң кадыр бар калып келерин белгиледи. Ал ошондой эле спортчулардын жетишкендиктери элди бириктирип, кубанычка бөлөп, биримдиктин, ынтымактын туусу астында биригип жатканын баса белгиледи. Дзюдо в мире стало мощной организацией. С каждым годом борьба дзюдо становится более стремительной, динамичной и интеллектуальной. Вы сами заметили это, уважаемые друзья. Мы построили Академию дзюдо ради вас, чтобы мы все могли воспитать там достойных спортсменов и могли воспитать не только спортсменов, а еще тренеров, специалистов высокого качества. Мы сейчас, вот честно признаться, мы чуть-чуть, вот этого нам не хватает, да, чуть-чуть профессионализма, не только для спортсменов, вообще для всех, для нас. Потому что мы уже давно, уже время пришло перейти на новый этап развития, на новый этап развития, современный этап развития. Иш-чаранын соңунда сыйлыктар, ыраазычылык баракчалар жана билеттер тапшырылды. Эми биздин иш боюнча айта кетсек, бизге аябай жемиштүү жыл болуп атат. Анткени мына 2020 жылы биздин 30 жылдык эгемендүүлүгүбүздө эң биринчи жолу биз дзюдо боюнча алтын медалга ээ болдук. Абдан көп жумуш жүрдү бул үчүн. Анан биздин историябызда дагы мындай абдан жемиштүү эмне үчүн айткым келет? Анткени 30 жылдын ичинде мына эң биринчи жолу биз чемпионат Азии и Океанияны мына Кыргызстанга алып келдик. Бизде 30 жылда болгон эмес, мына ошону алып келдик, чемпион болду. Анан мына жылдын мына жыйынтыгында дагы балдарыбыз Бейрут, Ливанга барып туруп, аякта 8 медаль менен келди. Аякта бирөөсү алтын алып келди. Абдан мындай сүйүнүчтүү, жакшы окуялар болуп атат. Дзюдонун деңгээли бизде Кыргызстанда көтөрүлүп атат экен деген аябай терең ишеничте болуп атабыз да ошо. Анан өзүңүздөр айтканда 2022 жылы эми 2024 жылкы Парижге эки эле жыл калды. Мындай айтып келгенде эки эле жыл калды, аз убакыт калды. Мына күнү түнү мындай айтып койсок болот, федерация, тренерлер ошого абдан даярдык көрүп атабыз. Эми кудай буйруп баары жакшы болуп калса, ошо Париждин Кыргызстандын дзюдосунун кайра биринчи жолу историясында бир жеңиш жаратат экен деген ойдо болуп атабыз да.